Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hurmatlı bir tuğandar, başından gelişi olalık, telefonların jarıkları abdan ıngaysızlık jaratat. Anan tartıp atkan kameraga bular jaman süröt beret. Svet jarıktar çıkıp atpaybı. Mana sizdiki telefon sotkalardagı. Ошолорду өчүрүп алсак, телефондор тартпай эле койсок жакшы болот. Анткени биз интернеттен көрбөй, түз көргөнү келип атпайбыз. Ошон үчүн келгиле өзү түз көз менен көрүнгө аракет кылабыз. Анан интернетке чыгарат, эртең асат медиа, ошол жерден дагы бир сыйра көрө беребиз. Ошон үчүн телефондорду жыйнаштырып, Кудайдын өзү менен иншаалла байланышта болгон жакшы болот. Келгиле. Телефон жок убактагыдай Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын убагында сахабалар кандай олтурушкан, ошондой болуп укканга аракет кылабыз. Иншаалла мен ойлойм баардыгы жакшы болот деп. Иншаалла. Урматтуу бир туугандар, бүгүн биздин сөзүбүз гыйбат туурасында болмокчу. Анткени биз урматтуу бир туугандар кээде өзүбүз чоң деп эсептебеген нерсе чындыгында Кудайдын астында чоң күнөө болуп, ошону менен биз бир күнөөкөр болуп калган учурлар кездешет. Ошон үчүн гыйбат деген сөздү баарыбыз болбойт экен, арам экен деп айтабыз. Бирок илимий түрдө, шараий, диний илимий түрдө ошол гыйбат деген аныктамасы кандай, анын түрлөрү кандай жана ушул гыйбат деген сөзгө байланыштуу болгон бардык маселелерге иншаалла токтолгонго аракет кылабыз. Анткени мына барган сайын, күн өткөн сайын мына мен бүгүн Ошко келип дагы Убайдан Булда менен Каздан Булда менен жаңы курулган медреселерди көрүп, башкаларды көрүп ыраазы болдум. Чындап бизде диний акыбалдын мындай бир маданий деңгээли, илимий деңгээли жогорулап баратат. Демек сабагыбыз дагы мына ошол илимий тартипте болсун. Азирети Аль-Журжани айтат, гыйбат деген эмне десе, аль-гыйбату зикру масавил инсани фи гыйбатихи ва хия фихи. Журжани айтат, гыйбат деген эмне десе, өзүңдүн мусулман бир тууганыңдын жаман жактарын айтууң дейт. Паланча тигиндей кылат, паланча мындай кылат деп, ошону ал жок жерде айтууң дейт. Мисалы үчүн бирөө туура эмес иштерди кылса, ошол туура эмес кылган иштерин ал жок жерде айтасын, ошол иш анда бар өзүндө. Сен чындык эле айтып атасың, урматтуу бир тууганым. Бирок чындык айтып атканыңа карабай, сенин айткан сөзүң гыйбат болуп эсептелет. Кайсы бир тууган мусулман жөнүндө ал ушундай тамеки чегет, же болбосо мындай кылат, мындай кылат, же таразадан алдайт деп, мисалы үчүн эч ким билбеген нерсесин барып, мисалы үчүн айтып аткан болсоң, ошону уга турган болсо, капа болуп кала турган болсо, мына ошол гыйбат деп эсептелет. Ал эми Азирети Мунави айтат, гыйбат деген эмне десе, ан тазкура ахака бима якрахуху фа ин кана фихи факат игтабтаху. Ошондой эле маселе гыйбат деген өзүңдүн мусулман бир тууганыңдын өзү угушун жаман көргөн нерселери менен айтып адамдарга кабар жеткирүүң, бул гыйбат болот дейт. Эң жакшы айтылган маселе ва мин ахсани таарифиха зикрул айби би захрил гайби. Зикрул айби би захрил гайби. Гайыптан туруп анын айыптарын айтууң мына ушул гыйбат болуп эсептелет. Кээде биз чын айтып атам, жалган айткан жокмун, өзү ушундай деп айта беребиз, ошол айтканыбыз гыйбат болуп калат. Урматтуу бир туугандар, имам аль-кафави айтат, ан ютакаллама халфа инсанин мастурин би каламин хуа фихи. Имам кафавидин сөзүндө бир адамдын бизге көрүнбөй турган, билинбей турган алыста бейкапар жүргөндүн бир айыптарын айтууң ошол гыйбат дейт. Ал эми ар бир аныктаманы бере тургандардын имамдарынын бири имам Таханови айтат, ал гыйбату ан тазкура ахака бима якрахуху лау балагаху сауаун закарта нуксанан фи баданихи ау фи лубсихи ау фи хулукихи ау фи фиалихи ау фи каулихи ау фи динихи ау фи дуньяху ау фи валадихи ау фи саубихи ау фи дарихи ау фи даббатихи. Имам Таханови айтат, гыйбат деген өзүңдү мусулман бир тууганыңды болгон айыбын айтып башка бирөөгө жамандооң, эгер ошону өзү угуп калса сага капа боло турган болуп жаман көрө турган болсо.
Гыйбат дейт анын денесинде болушу мүмкүн. Бир буту кыска, бир буту узун, же семиз, мурду андай, мурду мындай, тиши мындай, чачы мындай, кебетеси мындай да анын денесинде болушу мүмкүн. Же болбосо анын кийиминде болушу мүмкүн. Чапанын кара, жеңин кара, анысын кара, мунусун кара деп кийимин да айтсаң, ошол дагы гайбат болуп эсептелет. Же дейт анын хулукуи, кулук мүнөзүндө болсун. Тезап, тезирак ачуусу келет, андай мындай деп кулук мүнөзү жөнүндө бир нерсе айтасың дейт. Же анын кыймыл аракети жөнүндө болушу мүмкүн дейт. Андай кыймылдайт, мындай кыймылдайт, басканы мындай, турганы мындай, колдору мындай деп кыймыл аракетин айтасың. Ауфи динихи, же динин айтасы, ол фасык, ол мындай, мындай, сүннәтті тез-тез оқып койот, топусын кийбей койот, палан түкінде айтасын, ошол дагы ғибат болот. Же дүнияху, дүниесі жөнінде, содасында мындай, анысында мындай, эшигин асты мындай, үйін асты мындай, эшигин асты шыпырбайт, су сеппет палан түкін. Ауфи валадихи, же баласын айтасын. Балдар ахмак чыккан, атасын тарткан эмес, же атасы жиндини, бири жинди, апасы жиндини, баары жинди, мунукунун баары жинди деп балдарын айтасын дейт. Ау фи саубихи, урматтуу бир тууганым, же анын эмне кийинген тартибин айтасын. Дайыма мындай кийип алат, тигиндей кийбейт, жүдөп кийип алган, 18 кылымга түшүп кеткен, же жолук салынып алган, жүдөп алган, бияги салпаңдап калган, кыштын күнү аппак кийип алган, жаздын күнү капкара кийип алган, пайпагын кара туура келбейт деген сөздөрдү айтасын. Же анын үйүн айтасын. Үйүнүн кыршасын кара, жалпайтып койгон, же бийик салып койгон, курган жерин кара, койгон жерин кара, ауфи дабатихи, же унаасын айтасын. Машинесин кара, өзүнчө мындай экен, болбогон машина экен, бензин көп ичет, муну кандай мындай деп жамандап олтурсаң, ошолордун бардыгы кыйбат болуп кете берет экен. Жеке өзүн айыбы эмес, ушул айтылгандын бардыгы жөнүндө жамандап бирөөгө айтып берип атсаң, ошол бар факт нерсе, бирок ошол кыйбат болуп эсептеле берет. ولا تقتصر الغيبة على القول ولا تقتصر الغيبة على القول بل تجري أيضا في الفعل كالحركة كالحركة والإشارة والكناية وشندو إلى غيبة سوز جلغنا شكتل بي أل سوز منين بلد قيم الحركة منين بلد جنا إشارة تر منين دغ بلد көзүң менен минтип, мурдуң менен минтип, онону кара деп, деп күлүп, башка кылып шылдыңдап сүйлөгөн жоксун, бирок кыймыл аракетиң менен дагы бир адамдын айыбын айтып, ошону шылдыңдагандай болуп аткан болсоң, урматтуу бир тууганым, мына ушул дагы гыйбат болуп эсептелип кете берет экен. Айшен экебиз, күндөштөр, Сафия экебиздин бою кыскараак эле, пайгамбарыбызга Сафия деп колу мындай көрсөттү да. Сафия деп колу мындай кылып көрсөткөндө пайгамбарыбыз алейхиссалам, сен гыйбат кылдың деди. Сен гыйбат кылган нерсени душунчалык деңгээлде деңиздин суусуна чылай турган болсоң, деңиздин бардыгы булганып кетет эле деп пайгамбарыбыз жооп берди. Карагыла, пайгамбарыбыз алейхиссаламдан эң сүйгөнүңүз ким дегенде Айша деп жооп берди. Ушинтип мажлисте отурганда бир сахаба карап айтты, ушу пайгамбарым мени караганда жылмайып сүйлөйт, эң жакшы көргөн мен болсом керек деп ойлоду. Анткени пайгамбарыбыз бардыгына жылмайып карайт эле дагы ар бир адам пайгамбарыбыз эң жакшы көргөн менмин деп түшүнөт эле. Анан ошону билгиси келип Аллахтын элчиси менде суроо бар деди. Эмне суроо десе айтты, эң жакшы көргөнүңүз ким деди. Өзүнчө сен деп айтат деп ойлоду да. Деди эле Айша деди. Я? Жок, жок, эркектерден, эркектерден деп сурады. Атасы деди. Аббакыр Сыддыкты айтты. Анан адам дагы бир экишин айтканда ага өчүрт келип бербеди эле ошол жерден токтоп калды урматтуу бир тууганым. Бул деген эмне урматтуу бир тууганым? Адам ошол кандайча ушундай бир эң жакын адам Айшен экебиздин дагы эгер гыйбат сүйлөп аткан болсо, ошого бул гыйбат туура эмес деп тоскон пайгамбарыбыз алейхиссалам. Ал эми бизде андай эмес, бир аз туруп келет гыйбаттын себептерине келгенде, эмне үчүн гыйбат сүйлөйбүз дегенде, кээ бир учурда досторубузду колдоп, ошолорго поддержка болуш үчүн группа поддержка кылып, оптом ага гыйбат кылышып, кээде кошулуп кетип калабыз. Азирет Рагиб Асбахани айтат, гыйбат деген эмне десе, хия ан язкура ал инсану айба гайрихи мин гайри мухбижин ила зикри залика. Бир инсан башка бир мусулман инсандын айыптарын айтат, ошону айтканга муктаждык болбой туруп дейт.
Анткени кээде биз гыйбат сүйлөгөнгө муктаж болуп калабыз. Демек кээ бир учурларда айтылынган гыйбат гыйбат эмес деп эсептеле турматтуу бир тууганым. Ошого муктаж болбой туруп, бирөөнүн айыптарын башка бирөөгө айтып берип аткан болсок, анда биз гыйбат кылган болуп урматтуу бир туугандар эсептелип кете беребиз. Эми гыйбаттын себептери кайсылар? Кайсыл нерселер бизди гыйбат кылганга түртөт? Мына ошону билип алышыбыз керек. Анткени кээде биз билип билбей туруп гыйбатка түшүп калабыз, ошону менен чоң күнөөгө түшүп калабыз, себептерин билип алыш керек. Адам авариядан өлүп калат, андан коркобуз. Авариядан өлүп калбаш үчүн эмне кылыш керек? Колдон келишинче коопсуздук эрежелерин сакташ керек. Ошол сыяктуу эле гыйбатка түшүп, күнөөкөр болуп калгандан сактануу үчүн анын себептерин жакшылап билип алыш керек. Имам Аль-Газзали өзүнүн көркөм китебинде, Ихья китебинде айтат: "Лил гыйбати асбабум ва баваису". Гыйбаттын бир канча себептери бар дейт. Биринчиси: "Шифаул мугтаби гайзаху би зикри масавии ман яхтабуху". Адамдар кээде башка бир адамдар жаман көрүп калат да, ошого ичи күйүп, алам кылып, ошол аламын кетире албай калат. İçin ketir albaya kalat. Gör albastığın ketir albaya kalıp, o şentip süyüle gönden ulam, anan açısı basılgan diye olur. Cüreğinde al olanı büyüyüp durat, o şunu caman görüp durat, o şunu caman görgün nersesin, anın camandığın aytumenin özün soğratkın diye olur da. Al caman, al caman, al mınday, al mınday deyip, köyünce ayal kişilerden köpkırat güyörlerin camandap, bir gün köyüne kalp vermeye koysa, 100 gün dost dostlarına, padruşkaya telefon çalıp, camanda aytu oturup, anan bu cazla çöt de. Ошол сыяктуу эркектер дагы бар. Эркектер дагы ошентип бирөөнү көрө албай калып, башка болуп, ачуусу келип калса, аны жамандап, жамандап, жамандап ушундай. Мисалы үчүн бизде жаман адат бар эле, ким эле падыша болуп кетсе, өзүнө мурдагы падышаны жамандай бере турган. Азыр андай жоюлду, альхамдулилла. Намаз окуган падышабыз гыйбаты эмне экенин билет экен, антип жамандаган жери жок. Бирок ушул дагы гыйбат болот. Анткени мурдагы адамдарга султан айта берип, ошонун кылган жамандыгын кыхтары менен жууп жүрөм деп, ошентип актана турган күндөр дагы өттү бизде. Ушунун бардыгы гыйбат болот. Биринчиси, демек ичтеги аламды, ичтеги күйүштү басам деп адамдар жамандап айтып, ошону менен өздөрүнүн көкүрөгүнө шипа тапкысы келет. Албетте, бул арам иш. Экинчиси, мужамалатул акрани вар рифаки ва мушаракатухум фима яхудуна фихи минал гыйбати. Бул жанагы айтканда достор менен коллегалар менен отурганда ошолорго мужамала кылып, ошолорго жагынып, ошолорго кошоматтанып туруп, ошолор гыйбат сүйлөп атканда кошулуп сүйлөп кете берет да. Гыйбат сүйлөбөй койсоң, аларга кошулбагандай болуп каласың. Анан сени кошпогондой болуп калат. Сен оюндан чыгып калгандай болосуң дагы, кой ушулар менен бирге болоюн деп адамдар гыйбат кылбаса, кошулуп гыйбат кылып кете берет. Мына ушул дагы арам деп урматтуу бир тууганым. Демек этият болуш керек. Аш жеп атканда, мончого түшүп атканда, же болбосо тоо ойноп атканда бирөө бирөөнү жамандабаса, ага кошулуп кирип кетпестен урматтуу бир тууганым, ага аракет кылбаш керек, андан керек болсо туруп кетиш керек, бир аз туруп келет. Андан кийинкиси, мына пайгамбар алейхиссалам Айшенебизге гыйбат айттың, айтпа деп тарбия бергенде, биз канчалык жакын тууган болсо дагы, дос болсо дагы ага гыйбат кылба деп айтышыбыз керек. Азыр ачуусу келет, бирок бир күндөр өтүп сага ыраазы болот. Үчүнчүсү: "Заннул мугтаби фи гайрихи заннан сайян мудаатан илал гыйбати". Кээде адамдар жөндөн жөн эле күмөн кылып, ушул айта турган болсом ушул туура болот деп ойлоп туруп, туура эмес гыйбат кылып алат. Шарият боюнча бир канча жерде гыйбат кылсаң ал гыйбат деп эсептелбейт. Бирок кээ бир адамдар ошонун катарына кошулат деп ойлоп, өзүн өзү молдо болуп, өзүн өзү шарият чыгарып, анан гыйбатты адалдаштырып айтып алат. Жанагы элде сөз бар го, жанагы эме деген, адалсынган молдонун алты каманы баш чыгыптыр деген. Ошол адалсынып отуруп, шариятты билген киши болуп отуруп, кээде бүт харамдын бардыгын өзүнө шариятташтырып алып айта бере турган болуп калат. Бул молдо дегенде чындык имам деген сөз эмес, балким өзүн молдосунган. Молдо эмес, бирок мен шариятты билем, динди окугам, мен үйрөнүп алгам деп өзүнө каалагандай арам халал кылып айта берген адамдарга айтылынган маселе. Андан кийинкиси: "Ан юбарри аль-мугтабу нафсаху мин шейин ва янсубаху ила гайрихи ау язкура гайраху би аннаху мушарикун лаху". Адамдар өзүндөгү бар айыпты, өзүндөгү бар күнөөнү жууш үчүн, жабыш үчүн
айыпты башкаларга оодарыш үчүн башкалар айта берет. Ошо кылган, ошо кылбаса мындай болбойт эле. Ошо деген, ошондой деп отуруп, өзүн актап, адамдардын арасында жакшы көрсөтүш үчүн адамдар гыйбат сүйлөгөнгө туура келип калат. Мына ушул дагы урматтуу бир туугандарым, туура эмес маселе. Кийинкиси рафун нафси ва тазкиятуха би танкисил гайри. Кээбир адамдар бар, өздөрүн периштедей кылып, пакиза кылып, таза кылып көрсөткүсү келгенде башка бирөөнү жамандайт да, аны каралаган сайын мен агара берем дегенде түшүнүк келип калат дагы, ошону жамандап өзүнүн таза экендигин, өзүнүн бир таква экендигин, өзүнүн бир улуу инсан экендигин көрсөткүсү келип ушинтип жамандай берген. Алар мындай кылат, астагфирулла, булар деген багымдатка барбайт, астагфирулла, анан биз барып турабыз альхамдулилла деп отуруп башка бирөөлөрдү гыйбат кылат. Бул өтө көп кездешет, урматтуу бир тууганым. Мына ушул дагы гыйбаттын себептеринин бири. Хасадан мен юшни алейхи насу ва язкуруна би хайрин. Кийинкиси только көрө албастык. Адамдар бирөөнү жакшы көрүп атса, аны мактап атса, ичиң күйүп кетип, кызганып кетип эле аны жамандап баштайсың. Адамдар ошону жакшылы мактап атса, ошого кызганып кетесиң. Ушундай аалым экен десе, аалым муну билбейт мисалы үчүн. Спортсмен ушундай, бияде жыгырып түшкөн мисалы үчүн. Чабан десе улак, аякта барган иштек алган эмес деп отуруп, ошон жамандап баштайсың. Кандайса аны жамандаган болсоң, анын мактоосу азайып кетсе, анда кандай болду деген сөз болот. Демек этият болуш керек. Көп бизде ушундай урматтуу бир турган. Отурганда бирөөнү мактап атсаң, силер билбейсиңер, бияде мындай болгон деп аны гыйбат кылып баштайбыз. Демек ушундай себептер болуп калганда этият болуш керек. Кийинкиси Алистихзау ва сухрияту ва тахирул ахарин. Адамдар жөн эле шылдыңдо, тоготпо, аларды кортутуп, аларды маскаралоо. Адам тоготпойсун, кичине чөнтөгүндөгү тыйының бар, же бир ишиң бар, курсагың тоюп калган, проблемаң бүтүп калган, азырынча оорубайсын, үйүң жылуу, адамдар сенде ушу дагы жокпу, кандай? Чогулуп атат классташтар, миң сомдон, сенде миң сом дагы жокпу, миң сом колуңа келбейби? Сен деле ошондой болчуң, эртең ошондой болуп калышың мүмкүн, жок антпей туруп адамдар шылдыңдап ушундай колунан келбейт деп жамандап сүйлөй берген ушул себептер болуп калат. Анан молдолордун тилинде бул гыйбат, анан бул бухтан, анан бул сөгүш деген сөздөр бар. Чындыгында бухтан, гыйбат, шатым үчө жакын бири бирине. Гыйбат деген биз айтып өткөнүбүздөй бар айып тууганыңда, мусулман бир тууганда бар айып. Ошол айыпты өзүн айтпайсын, башка бирөөгө айтасың. Эшмат мындай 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 деп. Айып бар. Укса капы болот, бул гыйбат болот. Ал эми бухтанчы, бухтан урматтуу бир тууганым, айтасын ушундай айыптарды, бирок айып ал тууганында жок болот. Мисалы үчүн бир адамда андай айып жок, ошол жок эле айыпты айтып ал ушундай ушундай деп жалган айтып атсаң, бул урматтуу бир тууганым бухтан болот. Ал эми шатым деген сөз, бул ошол бир тууганыңдын урматтуу бир тууганым өзүндө барын десең бетине, сен мындайсың, сен акмаксың, сен мындайсың деп айыптарын бетине санап айтып берсең, бул деген сөгүш деген болот, шатым деген болот. Кээде биз энең байтал айтчы, уят сөздөр менен сөгүнө беребиз, мына ушул сөздөрдүн баары туура эмес, ушул да урматтуу бир тууган кээде гыйбат болуп эсептелет экен. Деги эле гыйбаттын өкүмү кандай? Бул адалбы? Бул арамбы? Анткени көп адамдар гыйбат кылмайынча мазза кыла албай калышат да. Гап болуп, сөз болуп, ашча отурганда аны сүйлөп, муну сүйлөп тез эле түгөнүп калат дагы, шариаттан өзү китеп окуш боюнча сабак кылышкан. Ашча маселе айтабыз дейт, 15 мүнөттө сабагы бүтүп калат дагы, анан арака 1.5 саат только гыйбатка кирип кетет. Гыйбат ошо биздин отуруштарды көркөмдөй турган, биздин дасторкондун көркү боло турган болуп калды да. Ушунчалык таттуу гыйбаттан алыстап кеткен бир мажилис, бир отуруш болбой калды, урматтуу бир тууганым. Жалган бушул. Бардык мажилисти карап көрсөң, отурганды карап көрсөң, ал эмес дарсты карап көрсөң, ичинде эмне гыйбат чыккан болот да. Гыйбаттын өкүмү кандай? Ибн Хажар айтат, гыйбат чоң күнөөлөрдөн дейт. Гүнай кабира. Чоң күнөөлөр. Эмне үчүн? Анткени Кудай Таалам Курани Каримде мунун күнөө экендигине урматтуу бир тууганым далил келтирген дейт. Биринчиден кандай урматтуу бир тууганым десе, Кудай Таалам Курани Каримде айтат, бир аз туруп бул аят келет урматтуу бир тууганым, силер дейт гыйбат кылсаңар дейт, өлүп калган бир тууганыңардын этин жегенге барабар дейт. Бир тууган да мурда өлүп койдун эти мисалы үчүн. Койдун эти адал эгер бисмилла айтылса. Эгер ошол арам болуп калса, ошонун этин жеген арам болот, урматтуу бир тууганым. Бирок койдун эти эмес, бир адамдын эти.
Adamın eti taptakır aram. Hiç adal buluşu mümkün emez. Adamın da eti emez. Senin tuğanının eti. Andan beter aram, urmatlı bir tuğanım. Andan giyin ölüp kalan tuğanın eti. Tiri adam olsa bari gesi olan desen, sana karşılık görsün. Bırak karşılık görsün olmay. Aslında çatıp vergen ölüp kalan bir tuğanın etin gesip cevatsan kanday günü. Kuday talam gıybat taytip gelip, oşol ölüp kalan Müslüman bir tuğanının etin cegendi caman görürsün mü? Muna uşunda caman gördü vay tuğatat. Hücret süresinde. Oşon için alımlarımız aytışat. Demek gıybatın hükümü, adam ölüp kalan bir tuğan etincegen kanda günah olsa, muna oşonda günah. Bu degen çok günah urmattı bir tuğanım. Bu aram günah. Gıybat kılıp bir ön caman davatkanda, muna oşon esinden çıkarmay saktap duruşun gerek bulut. Gıybattan kantip ayık ağız. Ayık ağızdan murdurmattı bir tuğanım, peygamber zaytkan, Kullul muslimi alel muslimi haramun damuhu ve maluhu ve irduhu. Her bir musulmandım deyip. Kanı, malı, canı, abiri aram musulmanga deyip. Bir musulmandım, canı aram bir musulmanga. Musulman musulman öltürgünge bulvayt, aram öltürse. İkincisi musulmandım, malı aram musulmanga. Uğurlu kızı aram bol özep dönet. Anan aviri aram devatır. Abir degeni gıybat kılığı degen söz. Adamın avirin buzu gıybat kılığı menen bolat. Uğurluk kılığı menen malın uğurdaysın. Zina kılığı menen emni avirin uğurdaysın. Gıybat kılığı menen avirin uğurdaysın. Öltürüp koyumun anın kanın uğurdaysın. Demek uçlardın bardığı bir hadiste gelgen için bunu biz çongun öde bileviz deyip. Gıybatı ayıktırsa bolo bu. Bolo turmattı bir tuğanım. Gıybatı ayıktır urmattı bir tuğanım emni menen bolat. İlim cana amal menen bulur. Gov adamlar moldolarda sıkır çöyle valat. Şundan kantip ayıgam deyiveret. Kantip ayıgam şundan deyiveret. Kantip savurdu olur. Biz ayıttavuz savurdu boluş için savurdu boluş gerekti ayıttavuz da. O şol siyahtı durmattı bir tuğanım gıybat kılbaş için gıybat kılbaş gerek. Birinci kezekte gıybat naramekenin bilişin gerek. Misal sorayt da çay iç için niye kılam dese çay iç için çay için gerek. Buna şunda öyle meselede gıybat kılbaş için birinci gıybat aram ekendiğin bilişin gerek. Çayın çay ekendiğin bilişin çay deyip anan mikrofonu içi ol ve cevap ol ve misal için. Çayın çay ekendiğin bilişin gerek. İkinci içiş gerek ana. Buna o şunda öyle rümatlı bir tuğanım gıybattan kurtuluş için birinci ilim gerek. Gıybatın aram ekendiğin kançalı günü ekendiğin bilip ikinci o şoga amal kılış gerek. Buna o şol vakta adam rümatlı bir tuğanım aram neseden kurtulat. Biz bayağı ayıtı öttük. Gıybat kebir uçurlarda aram bolvaya kalat. Adal da vesepteled. Bu kaysı uçurlarda? İmam Navavi aytat, kebir uçurda kaysı bir maksatlardan ulam gıybatlı şariatımız aram deyip aytpayt, ağa uruksat verip koyot deyip. Birincisi el mutazallim. Bu zulümdük görü atkan adam. Seni bir ögel uruvatsa, korkutuvatsa, kıynavatsa, o şol kıynavatkan işi tuğramez işte, oşonun sana kılıvatkan zulümdüğün tosup koyatırgan adamga arızlanıp baruğun. Ce müftiyge, ce kazıga, ce padişaga, ce aylak sakalına, ce oşolca da kolundan geletirgan adamlar urmattıgan bir adamga, kadır var, kovar adamga var, vaytip, mına uşunda yakıl, dışında yakıl da vaytsan, özü gıybat bulunerse. Birok sen özündeki zulümdüktü kötörü üçün aytsan, urmattı bir tuğanım, bu gıybat emes bolup esepteled. Şimdi ne olur? Sana bir zulümdük kılvatsa, misal için bir ece para alıp atat. Oşonu, misal için ce mugalim ağay misal için. Oşonu aysan güne üşürmattı bir tuğanım. Bırak sana zulümdük kılvatsa, sen ait için gerek oşonu varıp, antkeni bu sana zulümdük kılvatat, çündürüş gerek. Bunu aysan, 200 satkın bolup kalvaysa durmattı bir tuğanım. Demek senin başına zulümdük kılvatsa kimdir bro? Buna oşonu aitkan bolsan, sen tuğraş kılgan bolosun, bu gıybat deyip esepteyelim bey. İkincisi al-isti'anatu ala taghyiril munkari. Bir tuğra emes işti tıyı için. Kovumda bir caman iş bolu atat. Kovumda munkar iş bolup şariatka tuğra emes gelgen iş bolu atat. Sana tıyan tıygen ceri yok. Bire kovumda ziyanı tıyı atat. Muna oşonu barıp aytip tıya turgandarga, tosa turgandarga şündürüp aytış gerek. Bizde parakorluk bolu atat. Buna geçen bir karındaşlarımız çıkıp alıp şunday parakorluk var bizde karupsiye var da aytı dele. Anan içtikin ketip bardı kayra geçe prezent işke koydu oşonu misal üçün.
Мына ошондой айтыш керек урматтуу бир тууганым. Коомдогу жараны, башканы ниет түз болуш керек, ошону жок кылам деген. Бирок ниетиңде ошол ниет менен кылып атам деп, бирок жүрөгүндө башка нерсе болсо, анда сен арамды кыла берген болосуң. Ниетиңде ошол мункар, шарият боюнча тыюу салынган арам иштен кайтарып атам деген сенде ниет болуш керек урматтуу бир тууганым. Үчүнчүсү алистифта фатва сураган учурда күйөөң жөнүндө, балаң жөнүндө же башка бир нерсе жөнүндө же аялың жөнүндө маселе сураганда, фатва сураганда айтсаң болот бар. Мына ушундай, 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 тигиндей, тигиндей, тигиндей. Ушундай болсо кандай кылам деп. Бирок ошондон көрө бирөө ушундай болуп калса кандай кылат деп өзүң айтпастан бирөө мисал үчүн деп айткан болсоң анда жакшыраак болот. Бирок ошого карабай мен өзүм анан күйөөм ушундай деп айтса, урматтуу бир тууганым, мына ушул дагы гыйбат эмес болуп эсептелет. Андан кийин төртүнчүсү тахзирул муслимина минаш шарри ва насихатухум. Бул урматтуу бир тууган кийинкиси мусулмандарды жамандыктан эскертүү, аларга осуят берүү деген сөз. Эгерде бир аалым чыгып, аалымын деп дарс берип атса, бирок анын бидати бар. Туура эмес нерсеси бар. Мисалы үчүн мазгап карманбаш керек дейт, же палан түкүн дейт десе, аны айтыш керек болот. Кээде биз айтабыз, паландай молдо мындай мындай деп айтсак, сен гыйбат, гыйбат эмес бул. Бул асли гыйбат сүрөтү. Бирок биз мусулмандарды сенин бидатыңан сактаганга аракет кылып атабыз. Ошон үчүн айтып атабыз деген. Мисалы үчүн кээде аалымдардын бул аалым муну сабакты билбейт деп айтабыз да, бирөө сурайт да, мындай мындай маселе айтса, ошол маселени жакшай, бирок ошол аалым тафсир боюнча аалым, бирок фык боюнча көп маалымат жок деп айтсак, карап туруп гыйбат сүйлөп, бул гыйбат эмес, бул болгону адамдарга маалымат туура жеткирүү деген сөз болот. Китеп жазган аалымдарды, башкаларды, күбөлөрдүн бардыгын эгер туура эмес болсо, туура эмес экенин айтабыз урматтуу бир тууганым. Ошонун катарында бизге адамдар келип кеңеш сурайт. Менин кызым бар, ошого куда түшүп келди. Же балам бар, барып келин алсам болобу дегенде бизден машвара сураганда, ошондо сал кол туткагыраак эле кичине. Анын кызы барго билесиңби, саат 9:00 зорго турат. Үйүндө кылган тамагын идишин 3 күнгө чейин жуулбайт. Эштери капкара кир деп айткан болсоң, бул гыйбат эмес, анткени сен туура кеңеш беришиң керек. Ошол никеге байланыштуу, ошол айтылган суроого тиешелүү жерди гана айтып берсең, айтпасаң балким сен күнөөкөр болосуң. Же болбосо башка бир үй сатып алайын дедим эле. Жаныңарга келдим. Биякта эшмат, биякта ташмат бар экен. Экөө кандай дейт? Десе, айтайын десең гыйбат. Бул дайым итин кой, ити кабана киттери бар. Итиге чүрөө берет. А бирөө тоокторо деп короого кирип, бар беденин барын жеп коёт. Анан катыны жугунду деп айтсаң, бул сага гыйбат эмес, эгерде ошонун бардыгын туура айтып аткан болсоң. Анан бирок ниетиңде андай эмес, жаман көрөсүң дагы, бирок Кудай үчүн айтам, мен ушинтип айтып атам деп өзүң өзүң алдаба. Биринчи кезекте өзүңүн ниетиңде эмне үчүн айтып атканыңы өзүң урматтуу бир тууганым иншаалла жакшы билип турасың. Же болбосо илим талап кылган адамдар кайсы бир молдокеге барып сабак алып аткан болсо, ошол молдокенин акыйдасы туура эмес болсо, ахыл сүннөткө туура эмес болсо, же бир бидати бар болгон болсо, ошону айтыш керек. Балам, сен ушунту окуп атасың, барганың жакшы, ниетиң жакшы экен, бирок сен барып аткан устаздын тарыхы мындай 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 деп айткан болсоң, мына ушул гыйбат эмес, анткени туура эместен биз сактап калууга урматтуу бир тууганым милдеттүү болуп эсептелебиз. Ошондой эле кээде чоң болуп иштегендер бар бизде, имам болуп иштегендер бар, аким болуп иштегендер бар. Ошолордун айыптары бар, ошол айыптар урматтуу бир тууганым аткарып аткан ишин толук аткарган мүмкүнчүлүк бербейт. Бир министрдики мисал үчүн, ошону падышага барып айтсаң болот. Андан чоңураакка барып, мына ушундай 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 айыптар бар деп айтсаң, бул дурус болот. Анткени ал иштен ал башкасын коет, же ошондо айыптар экен бар экенин билип, анын айыптарын кетиргенге буйрук берет. Же ошондо айып болгон үчүн ушул жерден кемчилик кетип калышы мүмкүн деп, андан чоңураак бийликтеги адам ошого даяр болуп турат урматтуу бир тууган. Ушул маселелерди туура айтпай койсоң, анда сен кыяматта урматтуу бир тууганым күнөөкөр болуп кала бересиң.
Андан кийинкиси кээ бир адамдар бар, бидат иш кылат, күнөө иш кылат, ошону ачык эле кылат. Ачык эле көчөдө сигарет чегип жүрсө ошону, бул сигарет чегет деп айтсаң, бул кыйбат эмес. Бул күнөөсүн бекинип кылган болсо айтсаң кыйбат болот. Бирок элге жария кылып мени көрүп ал, оң жактан келип көр, сол жактан келип көр, каяктан көрсөң көр, мен ушундаймын деп өзүнүн кыйбатын ачык кылып, күнөөсүн ачык кылып, бидатын ачык кылып жүргөн болсо, муну айткан болсоң, ага сен күнөөкөр болбойсуң, урматтуу бир тууганым. Андан кийинкиси бул аныктоочу сөздөр. Мисалы үчүн бирөөнү атып чолок. Көчөдө 4 муктар бар. Муктар палван, муктар чолок, муктар көр, анан кийин муктар магазинчи. Мисалы 4 бар да. Анан бирөө сурап келди, анан кийин кайсы муктар десе, али көр муктар деп айтсаң, бул убакта күнөөкөр болбой, анткени урматтуу бир тууганым, адамдар ошентип билишет муну. Ичине шылдыңдагын келген жок. Же мисалы үчүн баягы чолок муктар деп айтсаң бул. Бирок ошону шылдыңдагын келип айта турган болсоң, бул убакта күнөөкөр болосун. Биздин улук аалымдар ушул аттар болгон. Жассас деген сөз бар. Бул деген акчи деген сөз. Орто Азия ушул нелердин бардыгын Ирактык аалымдар да көбүнчө ушундай денесинде айыптар айтылып, кудури, казанчы деген сөз, ошого ошо аттар айтылган, бул айып эмес, эгерде ниетинде аларды шылдындай турган болбосо. Бирок мыскылдагысы келип, шылдындагысы келип айтса, анда бул нерсе арам болуп эсептелет. Мына ушул урматтуу бир тууганым, ушул нерселер менен адамдар гыйбат кылса күнөөкөр болбойт, балким айтканга ушуларды урматтуу бир тууганым туура келип калат. Урматтуу бир туугандарым, гыйбат кылынгандан кечирим сураш керекпи, жокпу деген маселе. Эгерде бирөөнү жамандап койсоң, кайра тоба кылсаң, барып айтышың керек, таксир кечиресиз. Мен сизди гыйбат кылып айтып койдум элем, колуңуздан келсе кечириңиз мени, мен тоба кылдым деп айтышыңыз керек. Антпесеңиз кыяматка барганда соопторуңузду алып коёт. Ал соопту ач көздүк менен сурайт, эчтеке калтырбай турганга чейин барып калышы мүмкүн. Ошон үчүн гыйбат кылган адамдардан астан өтүш керек, урмат, өтмөйүнчө болбойт. Бирок кээ бир учурларда бирөөгө бар таксир кечирип койду, кечирбейм деп сага кайра душман болуп ала тургандар бар. Гыйбат кылып койдуң да, анан барып кечирим сурайм десең, ага айтсаң, ал сени билбейт эле. Таксир гыйбат кылдык эле кечирип кой, намаз окуп дааватка чыгып келип, сакалдарды кой, мусулман болуп калдык эми, таптаза болоюлу деп атабыз, кечирип кой, гыйбат кылдым десе, сен эмнеге мени гыйбат кыласың? Шашпа, өлтүрөм сени. Мен сага бармын. Сен ушинтем деп өчөшүп алып, дагы душманды көбөйүп кете турган болуп калса, анда кечирим сурашынын кажети жок, дуа кылып, ошонун аккысына дуа кылабыз дейт. Азыр ушундай да, бирөөнү гыйбат кылып койгом десең, достук үзүлүп кетет. Кудалар бузулат. Карындашын кубала бериши мүмкүн. Мисалы үчүн гыйбат кылгансыз бир убакта. Ошондой учурда ошону карап баамда билип кала турган болсоң, анда биринчи дуа кылып ошонун күнөөсүн кечирип тилейсиң дагы, анан кайсыл жерде ошону жамандаган болсоң, ошол жерде ошону мактайсың кайра. Түшүндүктүбү? Кайсыл мажилис ошону жамандаган болсоң, ошол жерге барып аны кайрам. Таксир жакшы адам, иншаалла таксирим. Шу кээ бирлер айтып алат, адашып айтып, ичкүйдү айтып алат, бирок ал түзүк адам деп мактайсыз, урматтуу бир тууганым. Анан кыяматка барганда калганы Кудайга кабала. Кал келет да мени гыйбат кылгансың дегенде, ой сени мактагам дагы, сага дуа кылгам деп жанталашасың. Анан Кудай талам карап ырайым кылып ошо менен бирме бир кылып коюшу мүмкүн, бирок эң негизгиси кечирим сураш керек. Кечирим сураганда чыга турган зыян көбүрөөк болуп калса, анда кечирим сурабай туруп аны кайра мактаганга өтүш керек. Ошондо урматтуу бир тууганым, ошондо мындай бир-бир болуп зорго-зорго чыга турган болуп каласың. Эми гыйбат жөнүндө эмне сөздөр бар? Куран-ы Каримде гыйбат жөнүндө Хужурат сүрөсүндө бир аят бар. Ушул аят урматтуу бир тууганым көп адамдардын жүрөгүн түшүргөн аят. Ушул аятты окуган, билген адамдар өмүрүндө гыйбат сүйлөбөй калат урматтуу бир тууганым. Кандайча? Хужурат сүрөсүндө айтат: "Я айюхаллазина аману". Эй иман келтиргендер. Эй мусулмандар. Эй момундар. Эмнеге момундарга айтып атат? Анткени момун эместерге айтыш деле кыйын. Алар Кудайына ишенбейт, Кудайдын бар экенин билбейт, Кудайды жок деп түшүнөт, же эки Кудай бар дейт. Алар кантип гыйбаттын арам экенин билиш керек? Урматтуу бир тууганым, алар биринчи Кудай таанып алсын деген сөз. Ошон үчүн эй момундар дегени күнөөкөр болсо дагы Кудайды бар деп бир деп билген момун мусулмандар дейт. Ижтанибу касира миназ-занни, күмөндөн алыс болгула, көп күмөндөн алыс болгула.
Her nersege jaman guman kıla berbegele. Şunday bolsa kerek, e şunday bolsa kerek. Şunday bolsa kerek dep şıpşınıp alıp aytıp qayra qara guman kıla bergile, kıla berbegele. İnne ba'da zann ismun günöünün kebiri günö bolat. Gümöndün kebiri günö bolat dey. Gümön qaraş kerek. Min tip keletqan bolsa uurup olup qalışı mümkin eşti bekitip qoygan jaqşıla bolat turmatdı bir tuğanım. Anan biri köçede ketip atqandan dele gümön qılıp atat degen bolbayt da. Bir jolu biz jaman gümön qılıp alıp şunda günökar bolğanbız. Hazır qaçay nestegende deneme su tögü bergen dey bolat. Bişkekten kelet tawız Jallabatta sabaq bar ele joşku kelet tawız bu. Şam bolup qalğan, şu geç qalıp emi ketti tawız şam bolup qaldı da ötüp ötöyin dep atasham girip qaldı. Ana namaz oqıp alsaq namaz oqıp alsaq em qılayıq jolu dep ketip ata beş minut bolup qaldı. Bir malda bir adam kıvılana karab zara uşatı vattır. Turu öyle, aşağı zara kılgan yerin karma öyle tüzde alıp zara kılı vattır. Biz tört övüz. Estağfirullah, estağfirullah. Aksakal kişinin karab, Şam uvağında kıvılana karab, turu alıp kıvılaka zara kılı vattır. Dep tez ayet kettiniz de, insan ayet ağız. Adet 50 metre kalık ama çakın barsak kıvılana karab namaz oku vatkan iken. Şunu da turup. Kolunu şunu da baylağın iken biz karma uvağında zara kılı vattır. Dep caman gümön dönüp, namaz okuyelik biz özü Şam'dı. Uvağa kirken al oku atkan iken canına varakanda tört dövüzdün ozuz lıp çağıldı. Birimizi birimiz karaya alıp estağfurullah, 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 estağfurullah. Hürmatlı bir tuğandarım. Şunda gıybet bu olup, şunun için hürmatlı bir tuğandar emni gümön kıl baş gireyken de. Gümön, gümön kılganga macbur olup kalganda kılsan o şunda bir can bol basın. Ağa çeyen kıl baş girek. Gümöndün gövü hürmatlı bir tuğan günü oladı. Ve la tecessesu gene birbirine dandıp şipiyonduk kılvağıla dey. Hazır köp bolup ketken, katını kıyınırak çıkıp kalan, barıp telefonga çip kop koyat, kayaktan jürgenini bilip turat, tü tekşerip turat. Telefonun köp koygan ukkanın bar ugup turat bayaktan. Kim mene söyleşti? Sen de şöntip koygan, sen tekşerip turasın da, apasın menen söyleşti, cesin menen söyleşti, ayakka vardı, biyakka vardı, karap tekşerip turasın da. Bu şpiyonçuluk. Biles be, ortağımızda, bardağımızda perde yok. Karmasak diyet birimizde kolumuz, birimizde. Kanı her kim senden karmak koyu, çıkarmayalasın, karmayalasın Hürmatlı bir tuğanım. Bırak o şöyle uçuda bizge görün bugün perde var. Niyetlerimiz, içimizdeki sözler cavılıp durat Hürmatlı bir tuğanım. Biles mi? Bizim günöller ciddi çok sassık emez. Sassık bozu meşitke batma var kaçat koçukta. O şöyle suyaktı bizim ortağımızda perde var. Birimizden birimizde perde tosup durat. O şoko içimizdeki oyunlardı, fikirlerdi biz bile albayız Hürmatlı bir tuğanın. O şoko an açıştın gereği yok. Urması kaçıp gidip. Alemez erkek ayağının orada. O şokun için katının telefonu tekşerve, katınla erkekin telefonu tekşerve, şukulava, başka kılva. Degen sözün var. O şunda Hürmatlı bir tuğanın. Eğer de tekşere vere durgan bolsun, anda sen tekşergen ayıp yok bolsun da giyin payda olup kalış toluk türde mümkün de dağılımlar. O şunun için tekşerve güle, şüpüyonda oğula birbirine erdi degen mani var. Geç geç kulap, kan dayayken de oturup, ana şu tilekini getip kalat. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا Cana, birin erdi birin er gıybat kılvağıla. Ey Müslümanlar, birin erdi birin er gıybat kılvağıla deyip. Anda kapırladı kıla versek bunu öreve. Putin mınday, Bush mınday, dağı kim Trump mınday, anan dağı tigi mınday, Angel mınday, Markel mınday. Yok, al dağı bol bayt alımdır aytad. Antkeni oşalordun dağı emne kıyamatta surap kalışı mümkün, andan sıtkarı. Oşalordu gıybat kılgana gönüp kalsan, Müslüman cönele gıybat kıla veresin deyip de. Hazır oşol batıştın, Müslüman emeslerdi madaniyatı bizge cetip gelgen, hazır tolko bizde uşak ayta durgan saytlar var. Gıybat süylüye durgan saytlar var, bilesin herbe. Bizde kebir gezit şunlaldar, tolko gıybat benden zanimas yetişet de. Allah'da bir şeriat ayeti bul, adal bul, aram, spor, den soluk, kantkende çın bulut, eşmet taşmat degen sözler yok alarda. Allah'da ne degen söz var? Kantip gıybat kılavuz, kantip camandayız, kantip ayıvın ayıtavuz, emne kılavuz degen sözler menen maşgul oluşat. Bu durmatı bir tuğanın bizim madaniyatka tuğra gelmegen cat görünüş bul aram degen nerse. Antkene Müslümanlar da şunun nesini emni aram deyip bileviz. Ayetat bir yakta اَيُخِبُّ اَحَدُكُمْ اَيْ يَعْكُلَ لَحْمَ اَخِيْهِ مَيْتَنْ Silerdin birine özünün bir tuğanın yetin ölüp kalgandan giyin cegendi cakşı görevi deydi. Kim cakşı görevi? Dilgeri bir öden gıybat kılvağıla desek etmiş. Emi gıybat kılsak mezze kılavuz da deydi ki. Mezze kılavuz ki istihbar ayıp koyavuz. Onun yolunu tavuğa alıp da gıybat kılavuz, mezze kılavuz ki istihbar ayıp koyavuz. Yok bu anda yemez. Anda dile ölüp kalan bir tuğanın ölüp gömeğinde kadar akırın bab can baştan kesu alıp gelip cep durup istihbar ayıp koyuver.
Элестет отасыңар, бир тууган өлдү. Өлүп Россиядан келди. Же ушул даварева өлүп калды. Анан эртең көмөсүң. Кечкурун түндө кинде пычак менен кесип алып, жылуу жерине кесип алып, жумшак жеринен шашлык кылып же куурдап же манты кылып бирнеке кылып жеп атасын. Кечеле түрүгөчү бир тууганын. Чогуу бакчага баргансың, мектеп намаз окугансың, башка кылгансың. Сага жардам берген, сен жардам бергенсин. Бир тууган үкөң болчу сеники. Ошонун көшүн жеп атасын, этин жеп атасын. Ошого кантип жийиркенесин? Бүтүп истигфар айтып коёсуңчу? Айтпайсың го. Же болбосо элестет. Ашканага бардың, кара сууга бардың, да бир чайканага бардың, ашкы кегеле кегеле, кече бир тууганым өлдү эле ошонун этинде мына беш бармак жегиле десең, адамдар жейби ошонун урматтуу бир тууганын? А бирок ошентип эле кыйбат кылганда жүн эле кирип кетип атпайбызбы? Демек арам экендигин билишибиз керек. Факарихтумуху, аны силер жаман көрөсүңөр дейт. Жаман көргөнүңөр дейли, кыйбаттан ошондой жийиркенишиңер керек. Ваттакуллаха, Кудайга такыбалык кылгыла. Инна Аллаха таввабун рахим, Кудай таалам тобаларды кабыл кылуучу жана ырайымдуу дейт. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, пайгамбар болгон окуя. Кунна маа ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям, фартафаат рихун мунтинатун, факала расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: أتدرون ما هذه الريح؟ هذه ريح الذين يغتابون المؤمنين. إمام المنذري ترغيب ترغيب كتبت قلت رجعن حدثته. پیغمبر از بیرون اتورگاندا بیر ساسک جد چکت دید. پیغمبر ساق اتورگاندا بیر ساسک جد چکت دید. اشول ساسک جد کایاکتان گلو واتکانی بیلیسینر بی. بول مومن آدم داردی غیبت کلگاندارن جت دیده. Пайгамбарыбызда мужиза бар эле. Кээде сасык жыттар, күнөөлөрдүн жыттары сезилет эле. Кээде Кудайдын улук олияларын ушундай касиет келип калат дагы, булар да күнөөнүн жытын сезип калат, урматтуу бир тууганым. Бирок адайым эмес. А пайгамбарга кээде билдирет эле отурганда сасык жыттанып кетти. Ким жытты билесиңер? Бул ошол момундарды гыйбат кылып жүргөндөрдүн жыты деди, урматтуу бир тууганым. Көрдүңөрбү? Мына ошол имам Мунзиридин таргыб тархибинде келген хадисте мына ушундай окуя айтылат да. Ошон үчүн этият болуш керек. Биздин күнөөлөр биздин жүрөктү карайтат, өңдү карайтат жана сасык жит берет, урматтуу бир тууганым. Аны бардыгы сезе албайт, бирок таза болгон, аруу болгон кишилерге ал сезилип калышы толук түрдө мүмкүн. Абу Барзал Аслами айтат, бир күн пайгамбар алейхиссалам айтты дейт: "Я маашара ман аамана билисанихи ва лам ядхул иману фи калбихи, ла тагтабул муслимина ва ла татабау ва ла تتبعوا أوراتهم فإنه من اتبع أوراتهم يتبع الله أورته ومن يتبع الله أورته يفضح في بيته." إمام أبو داود رواية قلقان حادثة پیغمبر زمندائي dedi: "Öy, tilimenen iman keltirip cürögüne iman girvegen der. Cürögüne iman kirvey durup tilimenen öy musulman bolgondur" dedi. Тили менен мусулман, сакалы бар, топу бар, келме айтат, мешитке каттайт, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, ясын жаттап алган, Куран окуйт, башка кылат. Бирок жүрөк иманына кирбегендер деди. Эй, тили менен мусулман болуп, жүрөгүнө ыйман кирбегендер деди. Мусулмандарды гыйбат кылбагыла. Демек гыйбат сүйлөп аткан адам, бул адам урматтуу бир тууганым, мунафыктын сыпаты бар деген сөз. Эки жүздүн сыпаты деген сөз. Эгер де мусулманды бирөө гайбат кылып сүйлөп аткан болсо, билгенин ал мунафык адам. Анын ыйманы бар жүрөгүндө, тилинде, бирок жүрөгүндө ыйманы жок деген сөз. Момундарды гыйбат кылбагыла. Момундардын кемчиликтерин, айыптарын, авреттерин издебегиле дейт. Аркасынан чукулап ушундай издеп, башка кылып, жазып, эмне кылып, каякта минтиптир, адашты, кантиптир, канти ушундай кылган эмиш, каерде күнөө кылган эмиш деп изилдеп бирөөлөр адис болуп кеткен. Атайын дептери бар, мунончанчы күнү, мунончанчы айда мындай кылган экен, тигиндей кылган экен, молдо мындай кылган экен деп, молдонукун деле, кожонукун деле, эшмат ташматтыкын бардыгын жазып алган адис болуп кеткен ушундай специалисттер чыгып калган азыр. Антип момундардын айыптарын, авреттерин чукулап издебегиле. Кимде ким момундардын авретин, момундардын айыбын чукулап издей турган болсо, Кудай Таалам анын айыптарын издейт дейт. Эгер Кудай кимдин айыбын чукулай турган болсо, ал өзүнүн үйүндө анын шермендесин чыгарып коёт дейт. Үйүңдөсүн, төрүңдөсүн,
үйіңнің төрінде бекініп отырған жеріңден сенің шермендеңі бүтінде алымға Құдай талам шығарып қояды дейді. Біреуін айуын ашқын келіп камераманын тартып башқа қыла тұрған болсаң, құрматты бір туғаным, Құдайым сенің үйіңін жатқан жеріңе төшегін ішінен сені шерменде қылып бүтінде алымға жайып қояды деген мына ушул Абу Дауыттың хадисі келіп отырды да. Ошол аркасынан издеп, жамандык издеп, чукула башка кылып, документ толтуруп, факт толтурган, гыйбат кылып издеген мына ушул арам маселе. Бул мунафыктык белги урматтуу бир тууганым. Кээде кээ бир туугандар ажыга барат. 40 күн ажыда жүрөт, келгенге чейин муфтинин айыптарын издей берет. Муфти эмне кылыптыр, чик-чик. Муфти эмне кылыптыр, чик-чик. Муфти же казы эмне кылыптыр, чик-чик. Өзү барган ажы Маккай мукаррама. Египетте бир аял сойку болуп кеттир. Билесиңер сойку дегенди? Денесин сатчан баккан аял. Сойку болуп турдагы анан бир күнү чарчап тур ошондон. Жатпаганы калбаптыр, көрбөгөнү калбаптыр, анан чарчаптыр. Эс алып, рахат алып, тоба кылып бир мусулман болоюн, бир аруланайын деп не кылышты билбей сурап-сурап анан бир алым айттыр, "Сен Маккай мукаррамага бар" дептир. Ошо кат таваф кыл, Замзамдан тойгончо ич Абу Замзамдан, анан жакшы болосуңа деп. Анан келип жолуктарды оронуп кырын келтирип жакшына кагып лаббайк аллахума лаббайк лаббайк ла шарика лака лаббайк деп ажыдыкка кел таваф кылып атса бир маккалык бир араб көкүрөгүнө колун тийгизип тийишип коюптур минтип таваф кылган жерден. Фасык адам да тавафта дагы бар экен урматтуу бир тууган келип минтип тийишип коюптур. Эми ал минтип тийишкенден анын миллионун көргөн ага таасир деле албайт да айтты ой дептир. Тийишмек түсү мен башкасынын түрү менен кылган адаммын. Ушундан жадап, ушундан чарчап, мына ушундай тоюп кантип мусулман болом деп ушака келдим мен. Мен ушака келип тоба кылып атам. Сен ушерде күнө кылып атасың, сен каяка барып тоба кыласың? Мен сага борум ачып атам. Сен каяка барасың эми? Каяк Кытайга барасың, не? Пекинге каяка барасың? Москвага барасыңбы? Анын сыңарында Мәккеге барып гыйбат издегендер, алар каякка барып тазаланат, урматтуу бир туугандар, жа кыйын болуп кетет да. Азирети Абу Бакр айтат, пайгамбарыбыз алейхиссалам бир күнү кетип атып, эки кабырдын жанынан өтүп айтты, ушул эки кабырда адамдар азапталып атат деди. Кандайча деди? Бири заара кылганда чачырат, заара кылат эле, шымынын бардыгына чачырап заара тиет эле. Тазаланбайт эле. Экинчиси гыйбат айтат эле. Фаюаззабу фил гыйбати. Бул хадис урматтуу бир тууганым Ахмад Муснатта Ибн Мажа келтирет. Ошондой гыйбат кылган адамдарга да кабырда азап болот деген сөз урматтуу бир тууганым мына ушул жерден урматтуу бир тууганым кадимкидей келди. Пайгамбарыбыз алейхиссалам башка бир хадисте бул да Абу Бакрдан айтат: "Ала унаббиукум би акбарил кабаир". Эй адамдар, günahı kabira, çoğun günahlardan dağı en çoğundan aytıp bereyim sizlerge dedi. Aytınız dedi. Peygamber üç kaytalav aytı. Giyin aytı. El işraku billahi, Allah dağlığa şirk geltirü dedi. Süleyman Toğ maçitke gelip maçitin arağına kavurga varıp sıyınsan. Süleyman Toğ'a çıkıp alıp kasiyetin nereden bulacaksın o bizim tarihi de o. Bırak bunda kasiyet yok urmattı bir tuğhanım. Bunda tarih var. Мында тарых бар. Касиет мечиттеги намазда. Чыгып алып төрөбөгөн аялдар бир ташка барып, боорун кучакта бир жакка барып, дагы бир жерин ышкалап, бир жерден тоголонуп, бир жерден мындай кылып, дагы бир жерден минтип сыйгалачак деп жүрүп, ошентип төрөйүм деп тойго барып сыйынганда урматтуудан ширк болуп кетет. Эң чоң күнөөлөрдүн бири ушул. Мазара чач кырттырат базарга барам деп. Сулайман тойго арнап койдум. Жок, тойго эмес, Сулайман тойго мечитке алып кел. Чач кырканды өзүң эле кырк көрмөдү бир тууган. Мазарганда кырктырган бул дагы ширк болот. Ошол чоң күнөөлөрдөн. Ширк деди. Экинчиси укукул валидейн ата-энеге ак болуп кетүү. Ата-энени карабай коюу, ата-энени сыйлабай коюу, ата-энени урматтабай коюу мына ушул чоң күнөөлөрдөн деди. Андан кийинкиси кана муттакиян фажалас кин жамбашта отурат эле туруп айтты. Ала ва каулу зур, ала ва каулу зур шахадаты зур жалгандан күбөлүк берүү, жалгандан күбөлүк берүү деди.
Alimdar negedir ушул жерде ошону гыйбат ушунда кошуп атышат да. Жалгандан күбөлүк берүү урматты бир тууганым кээде ошол гыйбаттын өкүмүн өтүп калат. Ошол себептен бул дагы арам дегенди алимдарыбыз урматты бир тууганым ошентип бизге кошуп айтып өтүп кетти. Кайра-кайра кайталап, кайра-кайра кайталагандан муну ошондой деп айтты. Hazreti Abu Darda aytat Peygamber aleyhisselamdan Men radda an ardi ahihi raddallahu an vajhihi nara yevmel kıyameti. Tirmizi rivayet kılgan hadiste kimdir biri başka bir adam gıybat kılınıp atkan bolsa oşonu gıybattan saktap kalsa kıyamatta munun yüzün kudayım tozoktan saktap kalat dedi. Oltras biri süylüp atat palanca munda palanca munda gıybat kılıp atkanda ey estağfirullah bul gıybat antip aytpa deyip toktatıp kala turgan bolsoñuz anda sizdin yüzüñüzdü kuday taala hurmatlı bir tuğanım emne saktap kalar eken. Hazreti Umar aytat aleykum bi zikrillahi taala fe innehu şifaun ve iyyakum ve zikran nasi fe innehu daun. Ey adamlar siler Allah'tı zikir kılgandı karman kıla. Анткени Кудайды зикир кылуу бул шипа, жүрөктөргө шипа, ден соолукка шипа, бүт ооруга шипа болот деди. Ал эми силер адамдарды зикир кылгандан, адамдарды гыйбат кылгандан сактангыла, анткени бул оору деди. Адамды гыйбат кыла берсең, ошондо кирдин бардыгы урматты бир тууган сага жүгө берет. Барып бар оорукчан болуп каласың. Сенин жүрөгүң тазармайынча денең тазарбайт урматты бир тууганым. Муну ушул коштон Бишкекте биздин кардиолог доктор агабыз бар. Doktor akabız aytat nokattan bolot özü. Abdumutalib aytat adamdın jürögü ayıkmayınca dinesi ayıkpayt deyt. Peygamberin bir hadisi var da aleyhisselam aytat adamdın jürögünde bir üzüm et bar dinesinde. Oşol jakşı olsa denenin barı jakşı olot. Jaman bolsa denenin barı jaman bolot. Uşunu biz oylayız. Niyetke baylanışta oylayız. Dur andan başka dağı adamdın jürögü taza olsa anan denege tazalık geletirken de. Eğer jüreğinde gıybat, tuhmat, uşak bol oturgan bolsan da sen urmattı bir tuğan oğrukçan bolosun. Kanday doktorga varsan da kayık paysın. Peygamberimiz medisinasının başında yatırat. Jürek tazalanmayınca adamın den soğuluk. Bundan uçul hadis için de ayıttı urmattı bir tuğanım. Eğer de kimdir biri çünte vere turgan, gıybat kıra vere turgan bolsa bu keseldik, bu virüs, bu adam oğrukçan bolup kalat değil. Amr ibn-ül As aytat. Bir gün Amr ibn-ül As Sahava, dostlar menen ketuvat sahavalar menen bir kaçır eşeğin ölüp kalganını gördü. Eşek sasıp içip getirdi içi. Aytti. Li an yakula ar-raculu min hada hatta yamla batnahu hayrun lahu min an yakula lahma raculin muslimin. Bir adam Müslüman adamın etini jegenden göre uşul ölüp kalgan kaçır eşeğin etini toyğunca jegeni jakşıraq dedi. Sana ihtiyar var. Ce eşek netin ceysin ölüp kalgan, ce adamdı gıybat kılasın. Oşondo eşek netin ce degen söz urmattı bir tuğanım. Çayhanada oturasın, koydun eti bışı vatat, aş şorpa mesteveler gel vatat, mantılar gel vatkanda bir malda etti, urmattı bir tuğandarım. Uşul mantı adam etince salgan. Muna o mantı eşek netince salgan degen de eşek netince sana adamlar alıyor işte urmatlı bir tuğanda gebeciler cevap çattı misal üçüncü bu da saktasın. Şu an üçüncü urmatlı bir tuğandar gıybat kılgandan emne koldan gelişince alıs buluş gerek. Andan urmatlı bir tuğandarım saktan hareket kılış gerek. Akırında uşul mesele boyunca sorulara gezek gület. İmam Navavi'nin bir cakşı sözü var urmatlı bir tuğandarım. Aytat, e'lam, bilgin deyit. Akırkı sözümüzün ki bilgin deyit. أنه ينبغي لمن سمع غيبة مسلم أن يردها ويزجر قائلها. Bir adam gıybat söylüp atkanın görsün, oşonu toktotup anı tıyuğa millettüsün deydi. Eğer söz menen tıyılbay turgan bolsa, kol menen toktotuğa millet. Ey toktot desen söylüp atsa, barıp kolumun ozun basıp kal deydi. Şunda ele buup çıkıl ozun deydi. Ошо милдеттүү болот сага. Бирок колуң менен болбой турган болсо, тил менен болбой турган болсо, ошол мажлисте олтурба дейт. Туруп кет дейт. Тилин айттың болбоду,
kol mina ettin bol vardı, taksir dedin bol vardı, o şeyden turup gitti. Farik zalikel meclise, o yol meclisten bölün sende. Fe inna فَإِنْ سَمِيَ غِيبَةَ شَيْخِهِ اَوْ غَيْرِهِ مِمَّنْ لَهُ عَلَيْهِ حَقٌ اَوْ كَانَ مِنْ اَخْلِ الْفَضْلِ وَالسَّلَاقِ كَانَ لِعْتِنَاوُ بِمَا ذَكَرْنَهُ اَكْثَرٍ Bir o koşul gıybet kılvatkan, ahtan apan bolup kalsa, ce ayalın bolup kalsa, ce ağalı mustaz bolup kalsa, ce dindar bir kişi olup kalsa, anı tosu, andan akattı uğrak buluş gerekti. Ben kendim, bunların fazileti gövürek degen. Ha bizdeki kedi alımları bu suyla vatkan bolsa koş diye şunday veken, şunday veken de dağaysın, dağaysın de astagfirullah şunday veken de sopusunu oturup çay içkence kulak dişlap koyup uğup cırgap kayıf kılıp dağaysın, dağaysın de şunda oturup kalav şunun bar durmatı bir tüyganım taptakı tuğur emes aram bolup eseptelip getir. Daha bir söz var bir yerde. Adrakna selefe ve hum la yarauna el ibadete fis savmi ve la fis salati. ولكن في الكف عن اعراض الناس سلفтардын убагында сахабалардын убагында орозо намазды ибадат эсептешпейт экен алар адамдардын авирине түшпөгөндү гыйбат кылбаганды ибадат эсептешкен урматтуу бир тууганым адам намазга көнүп алар экен орозого көнүп алар экен бирок гыйбат сүйлөсө ошону жаман көрүшөт экен анткени намаз орозо эмес маселе урматтуу бир тууганым биякта адамдардын гыйбат сүйлөгөнү деп урматтуу бир тууганым айтып берди Кудай таалам шерменде кылбасын баарыбызга жакшылык берсин урматтуу бир тууганым Thank you.